Kuday buyursa mına bizim memleketimiz bayağı önüp ösünün yolunda da mına burada hazır ile suradan mı şol tam ajniyadan 40 milyardka çeyin düşüp turganda mına 3-4 yıl burada. Bugünkü günü 111 milyardtan 117 milyardka çeyin tam ajniyadan düşüp atat. Nalogdan bolsa özüňizler ukdyňyzlar boş gerek 214 milyard nalogdan salyktan ile düşüp atat da salyktan. Andan bölek aksız bar, dağı bölek işkanalar bar, oşalardan bardygynan mına Kuday buyursa büdjetibiz 3 esе, 4 esе көтөрүлүп атат. Ошол эле мектеп, садиктер курулуп атат. Жолдорубуз курулуп атат. Андан бөлөк мына эртең менен презентация кылды, ошол техникалар биздин өзүбүздүн Кыргызстандан, өзүбүздүн жерибизден, өзүбүздүн ишкерлер жасап атканын көрүп туруп, көзүм кубанат да. Ошондуктан бүгүнкү күнү ошол иштеп аткан мына президентибиз Садыр Нургожоевич өкмөткө, бөлөктөргө дагы көрүп туруп ыраазы болушу керек да. Буга чейин мындай иштер эмес, мына ошол швейный цехтерди араң ачып, ошолорду дагы иштете албай жабылып калган учурлар болгон. Бүгүнкү күнү самолет, вертолет чыгарабыз деп эртең менен көрдүңүздөр болуш керек. Аларды көрүп кантип кубанбайсың? Анан буларга өкмөттү иштебей атасың деп айтканга дагы оозуң барбайт экен да. Ошондуктан бүгүнкү күнү чоң иштер болуп атат. Кудай буйурса дагы алдыда көп иштер бар. Муну менен эле токтоп болду деп калбай, ошол алдыга жылып биз ошол жогорку кеңеш өзүбүздүн мыйзамдарыбызды, ошолорго жардамыбызды берип, кыргыз элине жараша мыйзамдарыбызды кабыл алып, иштеген иштерине салымыбызды кошуп, жардамыбызды берсек, мамлекетибиз өнүгүп өсүп, кийинки келечек муунга, жаштарга бир жакшы мамлекет Кыргызстан калтырабыз го деген ойдобуз.